Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары! Саламатсыздарбы? Бүгүн 6-сентябрь 2019-жыл. Алай Гүлчө мал базарына чоң жол жак менен киребиз. Бул жак Гүлчө азыр, бул жак Чоң Алай, Иркештам, Кытай жака кете турган жол. Азыр биз бул жактагы жаңы көпүрө менен кетебиз. Ушундай, ушул жол менен мал базарга кетчү дагы бир жол, экинчи жол. Бул жакта жаңы көпүрө салынган Гүлчө дарыясынын үстүнө. Азыр сиздерге көргөзөм. Мына Гүлчө дарыясы, ушунун үстүндөгү көпүрө, мал базарга өтүп кетчү көпүрө. Ушул жерден малдарын өткөрүп элдер. Жакшы сапатта салыныптыр. Бул жерден дагы биринчи жолу өтүп атам азыр мен. Мына, достор, Гүлчө мал базарына кирип келдик. Бунун жашы кандай экен, аке? 4 же 5 асы дейт бунун жашы. Баасы 80 000 сом деп атыптыр. Кашка, күрөң кашка. Баяктын аты экен, ак босогонуку. Улагы бар бекен? Улагы барды бар. Үйүрү дагы. 80 000 деп атабы эле? 80 000 эмес эле. Бирок жакшы ат экен, түзүлүшү, үстү тегиз дейт, жакшы ат дейт. Ушу 80 000 сом деп айтып жатышат, достор. Мына үстүндөгү аке бастырып сынап атат. Ээси бул жакта экен. Мына атты ушундай ар жака бастырып сынап, жакшы сынап атат ушул аке. Бүгүнкү мал базарга аттар бир 10-15 ат гана түшүптүр. Ошонун баарын сиздерге чекеден тартып көргөзүп, андан кийин мал базардын бээлерди, кулундарды, кунандарды жана бодо мал, койлорду көргөзүп өтүп кетебиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар, достор. Алай мал базары, Гүлчө, 6-сентябрь 2019-жыл. Мынакей, экинчи атты тартып көргөзүп баштадык. Бул үч асы дедиңиз, а? Үч асы, улагы, үйүрү гарантия экен. Каяктын аты экен, бакен экен? Каяктын аты? Жалал Абадтын атыбы? Баарына гарантия экен. Мына буту, колун караңыздар. Азыр сиздерге ушул аттын номерин алып берем жана азыр баасын айтам. Улакка, үйүргө гарантия аттарды караштырып жүргөндөр болсо, чалсаңыздар болот. Ака, номериңизди айтыңызчы. Боло берет. 773. 773 менен 80 07 34. 80 07 34 номерине чаласыздар. Гарантия 100 000 сом экен баасы азыр. Мынакей, 100 000 сом. Мына ушу кара байырдай көрүнүп турат. Ушул аттын баасын дагы бир сурап коелу, канча деп атат экен, жашы канча экен, азыр сурайбыз. Атты канча деп атасыз? 72, 70пи? Жашы кандай? 3тө. Каяктыкы? Таш Корон. Мынакей, бышты ат, Таш Корондун аты экен. Жашы боюнча бышты дейт. Таш Коро Гүлчөдөн бир 20 километр алыста жайгашкан. Мынакей, достор, бул Гүлчөдө азыркы базарда эң жакшы ат ушул болуп атат. Жашы боюнча эки асы экен. Азыр жемде турганына байланыштуу ушундай ордуна тура албай, койкоңдоп, нары бери басып атат. Баасын канча, 90 дедиңер э? 90 000 сом экен. Былтыр улакка аз маз кирген экен. Улакка кириши жакшы, а? Жакшы. Кириши жакшы. Мындай бутунда ишик айыбы жокпу? Жок, эч нерсе. Таза, э? Таза. Таза ат экен. Азыр номерин айтайын, ошол номер боюнча кайрыласыздар. 550 менен 42 49 90, а? 42 49 90. Алайдын правдасынын аты экен. Боюнун бийиктиги примерно бир 60тан өтөт, а? Жакын. 60ка жакын. Аябай сындуу да ат экен. Мына ээсинин айтуусу боюнча, бул тор аттын такага турушу дагы аябай жакшы экен. Өздөрү эле такалап коет экен, достор. Андыктан жанагы номерге тезинен чалыңыздар, боло турган ат экен. Ушул кара ат соода болуп атат. 53 миңге, растпы? Ана эми мынакей. Эй, сиздин дитиңиз 55 болду, ого кыйын. Али монтпе десе, мен муну сатам. Көз көз жакынбы десе. Мен 60 не достум, ал 60. Я 60ка байласак деле сата албайм. Мен 29 жылдан бери базарда иштейм. Эй, Сата албайм, дос. Биз кирип алсак, Я мени айлантпайлы го, сен бул балам. Ә шунун бул. Чыда көздөтө. Мынакей, 53 000 сомго сурап атат. Эгерде насыя, карызга берсе, 60 000 сомго алам дейт 6 айга, бирок ага бербей атат. 3 айга бер. 3 айга. Я ана мен саңа да. Турунчак. Мынакей, 54 000 сомго чыкты болот. Бар. 54. Е, мени кадырыңы билей болду, уят. Неме буну болсам да. Бар. Мынакей, 54,5 миң сомго сатылып кетти. Жакшы ат экен. Бул сиздер көрүп турган кунан экен, жашы. Ушул кунанды 65 000 сом деп атат экен. 65 000 сом экен. Жанагы бир тартып өттүм белем, мына бул бышты беле, бышты таш короодон деп. Азыр ушунун номерин айтып коелу. Мына жакшы бышты экен. Номериңерди айтып койгула. 559 менен 10 55 95, а 59 менен 10 55 95. Жанагы мен айтып өткөн таш короонун быштысы. Бул кара ат, чоң кара түстүү экен, бүлөлүн ат экен. Алты асый дейт. Баасы 80 000 сом. Азыр улагы, үйүрү барбы, сурап көрөлү. Улагы барбы, жокпу? Бар. Улакка чабылабы? Номериңизди айтып койбойсузбу? 53 менен. 553 менен 18 00 93. 18 00 93, а? Мынакей, улагы гарантия экен. Азыр гарантия, а? Бир бастырып көрбөйсүзбү? Мына 18 00 93 экен. Ушу номерге чалсаңыздар, мына чум кара түстөгү, улагы гарантия, бүлөлү, аябай суунун башы, таза суунун башы. Ушундай ат 80 000 сомго коюлуптур. Азыркы номерге чалсаңыздар болот, достор. Мына ушул мотоцикл 35 000 сом деп атат экен. Кытайдан келген мотоциклдер. Honda деп жазып коюптур, бирок китайский. 35 000 сом дейт. Бир бала 30 000 сом берди азыр, ал акчага бербеди. Мынакей, достор, бээ базарга келдик. Бээ базар. Көчөдө бээ аябай көп, жакшы түшүп, өзгөндөгүдөй эле көп эле түшүп атат көчөдө. Уже экинчи жумадан бери. Мына сиздер көрүп турган болуш 65 000 сом экен. Ушул бээ. Мына ортоңку бээ өтө семиз. Боло турган бээ, жоош бээ экен. Бул бээнин баасы 100 000 сом кеми бар деп атат экен. Наркы бээ 75 000 сом. Эттүү, семиз бээлер өтө баа болуп атат. 80 миңден 100 миң сомго чейин. Бүгүнкү базарда орто бээлер 65, 55тен баштап 65ке чейин сатылып атат. Мисалы үчүн, мыналар, ушул бээлер 55 миң сомдон орто эсеп менен сатылып атат. Мына сиздер көрүп турган жаш бээ экен. Ушул бээни 80 миң сом деп атат. 80 миң сом. Мына көк бээ алынды. Көк бээ арыгыраак бээ экен, бутунда кичине ишиги бар. Согумга, союшка. Ушуну 61 миң сомго алды азыр. Азыр мына жерде кашка бээни сурап көрөлү, канча деп атат экен. Мына ушул байталдар, кичине тайлар 30 миң сом дейт, 26 миң сомго бербедим деп атат. Мына ушул теңдүүлөр баардыгы 30 миң сомдун айланасы экен. 27 миң сомго алса болот экен ушундайларды. Тайлар. Мына алдыңкы уй кара торпогу менен, торпок эркек экен, 48 миң сом болуптур. Мынакей биз уй базарга келдик. Уй базар, торпок базар. Азыр торпоктордун бааларын бир сыйра сурап коелу. Ушул кунажын 21 миң сомго алыныптыр. Мына ургач торпоктор беркиси 20 миң кеми бар экен, аркысы 25 миң сом кеми бар дейт. Былтыркы торпоктор. Мына эркек торпок экен, 35 миң сом кеми бар дейт. Былтыркы торпоктор. Жанагы тартып өткөн атты 75, 65 миң сомго алыптыр ушуну. Жана 80 деп аткан атты. Мына саркалар 7,5 миң сомдон кеми бар дейт. Бул дагы сарка экен, 7,5. Кара эчки 6,5 экен. Мына койлор кысыр экен. 7000 сомдон кеми бар дейт. Бооздай көрүнөт экен өзү. Ичи чоң экен. Мынакей соодалар болуп атат. Эчкилер соода болуп атат 4000 сомго. Кичинерээк эчки экен. Эти жакшы деп атат мына эке. Ушул койлор 5,5 миң сом экен наркылары. Беркиси 7000 сом экен. Эки тиш, төрт тиш. Мына жерде бир эки чоң кочкор чыгыптыр. Ушунун баасын сурап коелу, азыр канча дейт экен. Канча экен кочкору? 30бу? Экөө тең. Мынакей 35 миң сом экен. Наркысы 25 экен. Куйругун ит тиштеп алыптыр. Мына эчкилерди сурап коелу баасын. Эчкилер канча экен, а? Ургачы булар? 4,5 миң ба? 4,5 миңден. 4,5 миң сомдон экен ушу эчкилер. Мына козу канча экен, а? 4200 бере аласың. 4200бү? Наркыларчы экен булар? Булар бирөөлөр, бирөөлөр калды. Болуптур экен. Ушуну сат. Мына бүгүнкү кой базар варатага чейин чыгып кетиптир аябай. Кой көп кириптир. Ушуларды 6000 сомдон сурап атат. Мынакей, достор, бүгүнкү мал базарды сиздерге тартып көргөздүк. Алай Күлчө мал базары, 6 сентябрь 2019 жыл. Дагы эмнелерди тарталы, биздин видеонун алдындагы комментарийге жазып койсоңуздар болот. Саламатта калыңыздар, достор, саламатта калыңыздар, тынч болуңуздар.